Менин атым Акматов Калыбек Болотбекович. Мен маалыматтык системаларды техникалык колдоо бөлүмүнүн башчысымын. Маалыматтык системаларды техникалык колдоо бөлүмү былтыр апрель айында түзүлгөн болчу. Эң биринчи коюлган максаты ошондой эле бажы тариздөө жайларында тынымсыз процесстердин жүрүшү. Мындайча айтканда, ошол жакта иштеп жаткан кызматкерлер системада иштеп жатып, кандайдыр бир мүчүлүштүктөргө дуушар болуп калса, ошол система иштебей же бир кандайдыр бир катаны көрсөтүп калса, ошол каталарды колдон келишинче кыска мөөнөттө чечип, процесстерди кайра жандандырып кетүү. Биздин бөлүм учурда алты кызматкерден турат. Бөлүм 24 саат, жумасына 7 күн тынымсыз иштейт. Бүгүнкү ушул IT экосистемада биздин бөлүмүбүз мамлекеттик бажы кызматынын борбордук аппаратында дагы, анан региондордогу бүт IT бөлүмдөр менен тыгыз иштешип келет. Аларды атай кетсек, инженеринг техникалык топ, долбоорлорду ишке ашыруу башкармалыгы, ошондой эле ар бир бажы органдарында биз менен иштешкен техникалык тейлөө жана колдоо бөлүмдөрү бар. Жалпы ушул IT жаатында мамлекеттик бажы кызматынын жакшы өнүгүп келаткандыгын билдирет деп эсептейбиз.